Muhammad, ben sabahqa bargim kelgen jok. Jalqo'lanıp jatam. Akrem, eğer apam sabakka oturganыңды bilse, uruşat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Ajı Çoğmata. Bunu sizge apam berip jibirdi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatlı Muhammad jana Хадижа. Çoğun rahmat baldarım. Kana baldarım, bugünkü sabakты jattap geldiңерби? Түшүнүктүү, шайтан жалкоолук берип азгырган экен. Анда шайтан кантип азгырат? Балдарым, силер уккан жок белеңер. Шайтан жалкоолук менен элди азгырган окуяны. Илгери бир айыл болгон. Ал тоонун үстүндө жайгашып, анын так ортосунда мечит орун алган. Ал мечитте эң байыркы Куран жайгашкан. Ким ал Куранды окуса, өзгөчө күчкө толот деп адамдар ал Куранды сактап келишкен. Бир күнү шайтандын оюна жаман ой келет. Ал Куранды уурдап, өзгөчө күчкө ээ болсом дейт. Слезы, шум и крики на земле моей. Аж-дах, дах я. Нет меня страшнее людей непокорных. Всех я погублю. Книгу, власть и силу в миг я получу. Ал көпкө ойлонду. Ыйык Куранды кайтарган адамдарды эмне кылам деп башы катты. Бир убакта оюна укмуштуудай ой келди. Ал адамдарга жалкоолукту жайылсам, алар жалкоолуктан Куран окууну токтотушуп, алсырашат. Ошондо оңой эле алып алам деп. Отправляйтесь к этому вулкану и развейте его пепел над этим селением. И тогда посмотрим, как они смогут противостоять мне, великому и непобедимому Аждахе. Каргалар сыйкырды жайылткандан кийин адамдарды эң коркунучтуу жалкоолук каптады. Адамдар жалкоолуктан Куранды куткарып, шайтан менен согушууну каалашкан жок, жалкоолонушту. Шайтан жыргап, майрамдап баштады. Бирок ал билген жок. Куран дайыма окуп, намаз окуп жүргөн адамдарга сыйкыр өтпөөрүн. Адамдардын арасында Эржан деген Куран окуган жаш бала бар болчу. Жана ал шайтан менен күрөшүүнү чечет. Çoğmata, andan ары эмне болду? Эржан шайтанды жеңдиби? Отур балам, аңгемени угаардан мурун сабакты уланталы. Бүгүн биз Ихлас сүрөсүн окуйбуз. Ким биринчи окуп берет? Мен биринчи баштайын. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Азаматсың уулум, эң мыкты. Эми сенин кезең, Хадижа. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Акылдууларым менен,
Бул сүрөдө эмне айтылганын ким айтып берет? Бул сүрөдө ислам бир гана Аллахка баш ийүүгө чакырат. Анткени Аллах төрөбөйт жана төрөлгөн эмес, жалгыз. Эмнеге биз Аллахка гана сыйынуубуз керек, Хадича? Анткени бизди Аллах жаратты. Биз жаратуучудан башкага сыйынууга болбойт. Азаматсың, туп-туура кызым. Эсиңерде болсун, мусулман Аллахка ишенем деп эле токтолбойт. Намаз окуу керек, орозо кармап, зекет берүү жана мүмкүнчүлүгү жетсе ажылык кылуу керек. Ушулар исламдын негиздери. Ким ушуларга бекем болсо, ал эң күчтүү, ыймандуу мусулман болот жана бейиштик болот. Иржан дагы ушундай жигит болгон. Аңгеменин уландысын уккуңар келеби? Ооба чоң ата, айтып бериңизчи. Шайтан айылга келгенде Иржан мечитте болчу. Сырттан каргалардын үнүн угуп, эшикке чуркап чыкты. Иржандын алдынан досу Нурлан чыгып, эмне болгондугу тууралуу айтып берди. Нурлан, адамдарга барды айт, Куран окушсун. Ошондо аларды шайтан азгыра албайт. А мен шайтан менен согушам да кубалайм. Иржан атын чаап алып, шайтан менен салгылашууга жөнөп кетти. Шайтан көчө аралап, мечитти көздөй бет алды. Бир маалда азгырыгы Иржанга таасир бербегенин байкап, ачууланды. Сен эмнеге шашпа жигит? Сен отко күйгүзбөсөмбү? Эрликти сөз менен эмес, иш жүзүндө көргөзүш керек. Жеңилип бер. Ха-ха-ха-ха-ха. Мусулман эч качан Аллахтан үмүт үзүп, кайгырбаш керек. Мен дагы келем, шашпагыла. Kaç şaytanlıkı. Экинчи бул жака кайтып келбе. Биз Кураныбызды эч кимге бербейбиз. Элдер, Куран окууну унутпагыла. Күчтүү, эрктүү болуп, шайтанга каршы турам десеңер. Мына балдар, Иржан Куранды жана элди сактап калышы менен окуя аяктады. Эми мен да Куранды дайым окуп жүрсөм, Иржан сымал эр жүрөк болот экенмин да. Албетте, уулум, сөзсүз болосуң. Мен эми Куран окуудан эч качан жалкоолонбойм. Чоң ата, сизге чоң рахмат. Сага дагы рахмат кызым. Ата-энеңерге салам айтып баргыла. Мухаммад, карачы, мен мындай кыла алам. Уи! Мен шайтанды жегем. Я.